Мен Токторова Карамат Балтабаевна, Чоң Алай районунун Кызыл Эшме айылындагы Ынакбай Келдибек атындагы орто мектебинин директору. Ушул кыйын тренингке мени тандап алганыңыздарга биринчиден ыраазычылык билдирем. Мен абдан 3 күндүк тренингден мен аябай мындай чоң таасир алдым. Себеби мен буга чейин билген нерсемден биле элегим өтө көп экен. Бул жерде сүйлөө чеберчилиги, жүрүм турум, коомчулук менен кандай мамиле кылуу, айта кетсем, көп нерсе, чексиз деп айтсам болот, көп көп нерселерди үйрөндүм. Мындан ары дагы ушундай тренингдер болсо, дагы да катышканга даярмын. Уюштуруучуларга, ошол тренингдерге чоң ыраазычылык билдирем.